Ağırdı mı ne de aparat bergen uaqta onu kamamasa ol ketet. Znayış dolya bergen degen söz. Ölbe durak öte yasını uzge. Ne degen sımdık mınav? Kalayık men aytayın degenim şi, milisalarga bizim zanğasız. Jok. Jok bizde Kazakstan'da zan jok. Ayşin aytılığı mılay. Ademi bu kağaz yüzündegen ketet bär nersi. Formalna. Odan da orını ustadındar mı? Kalık jinal ayakta bir sausağın kesseyik bayağı zamanında kusap den. Mäli ne bolsa o bolsun. Ana bir sausatı körgen eken, mına ur eken deymiz. Ayamaңдар, jas bala deyip ayamaңдар. Sausak kesilsin. Sausak kesilgene ölmeydi adam. Ana pizdi küydiremizde basıp beremiz korusun odan keyin. Жыйылган тургундар бирнеше жылдан бери урулар менен арпалысып келет. Айтууларынша үйдү караусуз калдыруу мүмкүн эмес. Типти балашаганы тастауга куркат. Үйткени күдүктөр тапатал түстө шиттей жасөспүрүмдөрдү шуулатып үйгө басып кирген. Алайда бөлмөнүн ишин төңкеріп түктап алмаган. Сол кезде да өзүм үйдө болгон жокмун. Бир абысым кайтыш болду, мен сол жерде жаназада жүрүп калдым. Дал сол күнү да 3 бала келген биздин үйгө. Узун-узун бойлу. Ону бир көршүм байкаган, бирок ону тускандар экен деп кабылдадым деди. Мен сенин тускан экен деп. Эки баламды, бир баламды стенага жабыстырып турат, биреуи бир баламды экинчи стенага жабыстырат, үчүнчүсү үйдүн баарын актарып чыгат. Дал сол мен заявление жазган жокмун, бирок балаларым аман калганына кубандым. Дал сол күнү менин шешем де тур, ул кичинтей бөпөлөрүмдү алып бир бөлмөдө эсик жабып тыгылып отурат. Тап атал түстө болгон. Дал сол күнү көршүм де балдар биздин үйдө болгон. Биз номер, машинасынын номерин алып тастап, алаңсыз эсик алдына коюп, алаңсыз кирген үйгө. Тагы билген баламдын атын атап айткан Ахат, мен мамаңмын гой, акча каерде тур деп нагыл кирген үйгө. Той жасайтынды билип отур, билип туруп кирген. Ал Сарсенбай Нахбек болса, тойго жыйганымдан бир күндө айрылып калдым деп отур. Онун үйүнө урулар бир эмес, бирнеше рет түшкөн. Алгашында урус талганы менен түксүз калдым дейди. Аны аш уру келген экен, негизи бар кошо. Тагы да уруларга деп атап бир телевизор алып койдум. Алып кететин адам болсо, Кудай кааласа. Осы мен экинчи мерте келүү мен мооро. 2019'da келип урулук истеди. Ол кезде өзүбүз тургундар устап алдык алдарына. Бирок мүлкө эч нерсемди кайтарган жок. Судьянын өзү прямо айтты, сен калай далилдеп бересиң үйүңдөн что 1,700,000 теңге урланган деген. Күнү кеше уруп кирген, мына жерде телевизорум турган, оону алып кеткен, столун үстүнө ноутбугум турган, оону алып кеткен, баланын телефону зарядкада турган, оону алып кеткен. Калтамда 800,000 акча турган, оону алып кеткен. Энди айыл болгон күн үчүнчү калтабыз болду гой, оону да алып кеткен. Абден ашууга булуккан тургундар полицейлерге сенүүдөн калган. Бирнеше рет арыз жазып, мардымды жооп ала алмаган улар уруну өздөрү устап бөлүмчөгө жеткизген. Алайда эч кандай накты иш козголмады деп отур. Ал Карата аудандык жергиликтүү полиция кызметинин бастыгы бул окуядан кабар болгону менен мардымды жооп бере алмады. Тек жумуш жасап жатırmız деп мен шектелди. Мен бизге тиркелген мен өтүрүп айтып турган жокмун. Бизге тиркелген маселе боюнча айтып турмун. Бизди тиркелген 11 сол боюнча аткарабыз. Бизге арыз арыздансын, пожалуйста, кабылдаймыз мысалы. Караңыз, азыр тажрыйбелүү мамандарды тартып жатırmız дедиңиз, кызматкерлерди. Осыган дейинкилердин тажрыйбеси аз болмосун да? Мен айткан жокмун, бирок азыр мына осы кызматкерлер тажрыйбеси мол, кылмыш ашууга бейим, калк менен жакшы тилде басыптыр. Ошол жерде жакын жерде турат. Сонун адыя осында коюп атырбыз. Кылмыш азаят энди. Кылмыш азаят. Жумсат карабыз. Жумсат карабыз сол багытта. Ашылмоо себептери бар мы бир? Сиздер мониторинг жасайсыздар мы осылай? Мониторинг бар, жаңа мен айттым ғой, қазір бізде күдікті бар. Аты жөнінде белгілі бізге. Қазір шұғыл іс-шаралар жүргізіп жатырмыз. Ұрылардың бұл ауданға емін-еркін кіріп шығуына мүмкіндік бар. Өйткені жаңадан бой көтерген үйлердің жан-жағы қоршалмаған, қала берді жарықтандыру жұмыстары жүргізілмеген, бұл аздай бейнебақылау камералары орнатылмаған. Нұргүл Жолымбетова, Ербол Махашев, Нарньюс.